Номер 3-4 үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун жетекчиси Райым Ахунова Шахадат 2003 жылдан тартып, шаардагы билим берүү мекемесинин бир канасында ижарада иштеп келишкен. Калк саламаттыгына кам көрүүдө кыйынчылыктар жаралып, шарты жок жайда иштөөгө мажбур болуп келген. Эми мынтип типтүү имаратка көчүп, ыңгайлуу шартта иштеп баштаганына кубанууда. Саламаттык сактоо тармагындагы оптимизациялоого чейин шаардагы бул имарат кургак, учукка чалдыккан жана сөөк муун ооруларын дарылоочу негизги имарат болуучу. Элге бизге өтө кыйынчылык жаралды. Элдер бизде узкий коридор, эл көбөйүп кетсе, күндүз суугда алар батышпайт. Ошого эми бизди кеңирээк мындай поликлиника, типовой поликлиникага көчүрүштү эми. Абдан кубанычтабыз. Оптимизациялоо программасынан соң бош калган имаратка дагы кошумча үй-бүлөлүк дарыгерлер тобун көчүрүү пландалууда. Шаардагы 10 миңден ашык калкты тейлеген 3-4 үй-бүлөлүк дарыгерлер тобу чоң имаратка которулганы эми жашоочуларга дагы бир топ ыңгайлуу жана жакын аралыкта жайгашып калды деп кошумчалайт дарыгерлер. Негизги имараты болчу, ошол жердин имаратына көчүрдүк дагы. Ошондо бул жер азыр бизге свободный помещение болуп калды. Ошондуктан азыр бул жерге биз 3-4 үй-бүлөлүк дарыгерлер тобуну биз жайгаштырдык. Андан сырткары азыр дагы башка үй-бүлөлүк дарыгерлер тобун дагы жайгаштырайлы деген пландарыбыз бар. Оптимизациянын мындай реформанын жакшы жагы азыр бир чети жана мурда толбой жаткан керебеттер бардыгы сокращение болуп, жанагы мурда болуп жаткан финристерден арылуу болду. Республика боюнча кургак учукка каршы 19 мекеме бар болсо, алардын эффективдүүлүгү анализдөөгө алынып, министрлик тарабынан учурда оптимизациялоо иштери жүрүүдө. Азыр ушул түштүк региону боюнча 8 кургак учукка каршы оорукана болсо, ошонун 3-ө жабылды деп атпайсызбы? Калгандарынан болсо жана керебеттер эле кыскарып, ошондон 50 миллион сом үнөмдөлдү да. Ошол үнөмдөлгөн акча бул кайра эле ушул кургак учукка каршы ооруканаларга баягы шартын оңдоп бергенге же дары дармек алып бергенге же медициналык жабдыктарды алып бергенге жумшалат. Бүгүнкү күндө түштүк регионунда кургак учукка каршы дарылоо боюнча 3 мекеме жабылды. Ал эми калгандарында бөлүмдөрү кыскарып бириктирилди. Алтынай Шабидинова, Ислам Аманов жаңылыктары.